Ассалому алейкум, Турар ТВнын көрүүчүлөрү, кандайсыздар, туугандар? Баарыңыздардын кутман күнүңүздөр менен. Туугандар, сиздер издеген, сиздерге керек болгон мындай жамандык, жакшылыкта колдоно турган ушундай аппараттар келиптир. Мынакей, заманбап, жапжаңы сабиз турайт, пияз турайт, картошка турайт экен. Ар кандай нерселер туурасаңыздар болот. Анан ар биринин ар кандай мындай насадкалары бар экен, насадкалары менен кошо. Бул жерде азыр эң кичинекейи турат. Анан мындай булар чоңураактар экен, 2.19 эң чоңу. Анан монтип, мынакей, бул эң кичинекейи. Бул азыр пловко деп, мына пловко расчет экен бул негизичи. Анан жигит азыр түртүп турап көрсөтүп берип атат сиздерге. Монтип толугу менен чыкпай турганы, кийинкисин салсаңыздар, анан толугу менен ушу түртүп чыгарып берет экен. Мынакей, азыр турап көрсөтүп берип атат бул жигит. Мынакей, картошканы мына попросту салды уже. Анан насадканы оштурбай нетип турайык. Мына көрдүңүздөр, негизи ушундай вариантта тура берет. Тиги чоң насадкалар чоң кылып чыгарып берет экен, андай чоңураак экен. Сиздер көрүп тургандай, мындай размерде. Ушундай. Негизи бир капты бир адам 10 минутта турап салат экен, бир кап. Каршы сонун кылып уже даярдап койгон кези. Түгөндүбү? Жок кылып салдың го бир басты. Салып эле көтөрүлүп экен. Салып эле түртүп берет экенсиң да. Бир эле адам оралат экен да буга. Азыр негизи ушул көбүнчө жамандык, жакшылыктан кээ бир көп адамдар, жаштар бошобой калат экен, келгиси келбейт экен. Пияз сабиз турамай да. Анан негизи азыркы жуулган сабиздерди эки башын эле кесип коюп, ушинтип дайындасаңыздар болот экен мынакей. Бир кап сабиз менен канча бир күн отуруп? Негизи туура айткандай, бул мындай вариант бар. Бир жамаат акча чогултуп, ушундайды ортоколукка алып койсо болот. Баасы канча? Андар. Стул менен даярдап берет. Как раз жакшы вариант экен, анан насадкалары менен бир жамаатка ушундай бирөө алып койсоңуздар болот экен. Ортолук болуп тура берет, анан ушундай тойлор болгон кезде колдонуп алса болот экен. Кокус бул бир жерлер сынган болсо запчасттар табылабы? Табылат, э? Жакшы экен анда. Бул ушул бойдон тура берсин да, чачып жыйнабай эле. Но жерден эле, но экөөнү бурасак эле болду, тигилер салып коебуз. А ноозунчу, ноозун. Аркасында бурамасы бар экен, э? Но бурамалар чыгат да, төртөө. Экөө эле. Но экөө эле чыгат экен, түшүнүктүү. Негизи эң жакшы вариант ушу кичинекей экен да. Жакшы нерсе экен. Анан бул жигит ушул элде жок нерселерди алып келет. Буюрса дагы жакшы жаңылыктарды көрсөтөбүз. Ушундай необычный нерселерди алып келип сиздерге чыгарып көрсөтүп беребиз. Анда байланышкыла, телефон номери экранда. Эртерээк заказ бериңиздер. Канча алып келдиң? Бир аз эле алып келсең керек, э? Элдер талап кетпесин. Баазы ошол жамаат менен как раз алсаңыздар. Алып жешип калыңыздар. Алып калыңыздар мынакей.